Рахмани Рахим. Алла Таалага мактоолор, сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммед Мустафа саллаллаху алейхи вассаламга салам салаваттар болсун. Чоң ата устазыбыз Абдулла Сыражуддин ал Хусейни рахимахулла, Аллахым устаздарыбыздан, чубак устазыбыздан ыраазы болгон болсун. Ошентип, Рамазандын акыркы 10 күндүгүнө дагы кирип калдык. Акыркы күндөрүн береке менен, ибадат менен, мындай Кудайдан берекени тилеп, ибадат менен, жакшы сооптуу амалдар менен өткөрүшүбүз керек. Мына ушул дуба, дубанын артыкчылыктары, анын адептери жана ар кайсы учурларда кайсы зарыл дубаларды кылыш керек. Ушул китептин 124-бетинен биз пайдаланмакчыбыз. Мындайча айтканда, Кадыр түндү кадырлоо, аны ибадат менен өткөрүү болмокчу да. Имам Тирмизи бизге жеткирип берет, Айша энебиз айтат: пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын көңүлү өтө куунак, маанайы көтөрүңкү, жакшы абалда экенин байкап сураган: «О Аллах Тааланын элчиси, — дейт, — ин алимту, эгерде мен Кадыр түн экендигин белгилерине таянып билип калсам, кайсыл дубаны айтышым керек?» дегенде, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтып атат: «Төмөнкү дубаны айткын, — дейт. — Аллахумма, о жараткан Аллах, иннека афуун, сен кечиримдүү затсың, тухиббул афуа, кечиргенди жакшы көрөсүң, фаафу анни, менин күнөөлөрүмдү кечиргин», — деп. Анан бул кечирим мааниси бар. Биринчи, араб тил баягы сөздүн төркүнү бар го, ошол сөздүн төркүнүн, түбүн казып келгенде, кечирим мааниси, анан экинчи афия, тынчтык мааниси бар. Аллахым, сен тынчтыктын ээсисиң жана кечирүүчүсүң, мен сен жана кечиримди жакшы көрөсүң, мени кечиргин жана тынч, жакшы жашоо ороологун деген мааниде айкалышып кетет бул жерге. Ханафи чоң аалым Мухтар Сахха китебинде айтат: ал афия деген, тынчтык деген сөз, афия мааниси дифауллахи анил ибад, Аллах Таала пенделерди өз коргоосуна алып, коргоп, колдоп туруусу. Мындайча айтканда, Алла Тааланын кечирими, тынчтык, жакшы жашоо каалаганы мунун ичине кирип кетет. Тынчтык болсо, баардыгы жакшы болот. Инсан кандай абалда болбосун, ал кемчилик кетирүүчү, ошол себептен жаңылып жазуучу. Ошол себептен Алла Тааладан кечирим сурап калышыбыз керек. Ушул айда баардык күнөөлөрдөн арылып, даражабыз бийиктеп, максаттарды бийик коюп, үй бүлөгө, мекенге, ыйманга, ошонун динибиздин кадырына жетүү насип кылсын. Анан бул жерде устазыбыз, чоң ата устазыбыз Абдулла Сырачун Хусейни рахимахулла айтып атат: мына ушул Кадыр түн кечесинде көбүрөөк дуба кылып калыш керек. Дуба кылганда өзүбүзгө эле чектебестен, жалпы дүйнө жүзүнө, жалпы адамзаты Алланы таанып, эки дүйнө бактылуу болууларын, андан сырткары өзүнө, жалпы дүйнө жүзүнө дуба кылгандан кийин, ошол мусулман өлкөлөрүнө, анан Кыргызстан мекенине дуба кылуу, өзүнө эле чектеп койбостон, келечек урпактарына чейин жакшылыкты суроо керек. Курани Каримди көбүрөөк окуу, Алланын сөзүн жана башка ошол мустахаб, жакшы көрүлгөн дубалар бар, ошолорду кылуу, түнкүсүн дуба кылуу, тахажжуд дубаларын кылуу, муктаждык дубасын кылуу дегендей. Өзгөчө мусулмандардын башына түшкөн оор көйгөйлөргө жакшылыкты сурап, амандыкты, тынчтыкты сурап дуба кылуу дейт. Мына ушул Кудайга жакын, Кудайды жакшы тааныган, Кудайдан корккон адамдардын белгиси ушул адамдарга, жалпы өзгөлөргө да жакшы дубаларды кылып кетүүлөрү дейт. Аллах Таалам ушул акыркы күндөрүнү, Кадыр түнгө туш келип калсак, ошол Кадыр түндү жакшы тосуу ибадат менен, анан Рамазандын акыркы күндөрүн жакшынакай ибадат менен коштоп өткөрүүнү Кудайым насип кылсын. Дүйнөдө, анын ичинде элибизде, жерибизде тынчтык болсун.